Имам Муслим риваят кылган хадисте, урматтуу бир тууганым, Азирети Абу Атия айтат: «Биз Масрук экөөбүз Айша энебизге бардык», — дейт. Экөө тең табии. Айша энебизге барып, перденин артынан суроо сурашты. Көрүнбөйт эле аларга. Айша энебиз көчүп жүргөндө дагы хаудаж дейт эле, төөнүн үстүндө жанагындай кепе болуп, үстүндө өркөч төшөк болуп, анан жабылган болот, ошонун ичинде жүрөт эле. Элге көрүнүп жүрбөйт эле. Айша эне экөөбүз көчөгө чыгып, кандай кылып, ар кимге барып, мынтип тиктешип отуруп, мынтип сүйлөбөйт эле. Антип барганда эмне, көчөгөнүн аркасынан сөзүн айтат эле, аны эмне, угуп, ага жооп берет эле. Айша энебизге бардык, барып айттык: «Я уммал муминин, о момундардын энекеси, пайгамбарыбыз алейхисаламдын шакирттеринен, сахабаларынан эки адам бар. Бирөөсү ооз ачканды эртелетет, намазды дагы эртелетет, дароо ооз ачып, дароо намаз окуйт. Бирөө ооз ачканды дагы кечеңдетет, намазды дагы кечеңдетет», — деди. Экөө тең сахаба. «Экөөнүн кайсынысы эмне, экөө ушундай кылат», — деди, деп суроону токтотуп калышты. Эми кайсынысы туура деген сөз дегенде, Айша энебиз сурады дейт: «Экөөнүн кайсынысы ифтарды дагы тезирээк кылат, намазды дагы тезирээк окуйт?» — дегенде, «Ал Абдулла бин Масуд», — деди. Дегенде Айша энебиз айтты: «Мына ушундай кылат эле пайгамбарыбыз алейхисалам», — деди. Дегенден булар айтат: «Экинчиси Абу Муса эле», — деп, Ашари эле деп. Эми ал деле куптан качан апарбайт экен намазды. Болгон дааратын кенен алып, чоюлуп келип, беймарал ооз ачып, анан кеңири намаз окуйт экен. Аныкы уруксат, а мунуку болсо сүннөт болуп атат да. Мисалы үчүн, азан айтылгандан кийин жанагы кээ бир мазхабтар эки ракат намаз окушат да, сахабалар окуган экен башка деп. Бизде болобу, болбойбу? Азандан кийин эки ракат бизде макру болот. А бирок ошол хамбали мазхаб өкүм сүргөн жерде болуп, азан айтылып, кооматка чейин убакыт келип калса, боло турган болсо, окусаң зыяны тийбейт, эгер ошентип окушса дайыма. А бирок андай эмес боло турган болсо, анда эмне, ошондо, анткени эң шам намазы эртерээк окуганга аракет кылган бул ханафи мазхаб. Башка мазхабтарда шамды нарагырга алып барып окуй беришет да, ал деле дурус, бирок афзалияты дароо окугандыгы. Ошол Абдулла бин Масудтан бизге сүннөт болуп калган маселе мына ушундай. Айша эне ошол туура деп эмне, ошентип бизге багыт берди. Ойлобош керек, Абу Муса намазды макру кылып окуйт деп. Жок, уруксат берилген абалда окуйт.